Атайын репортаж программасы акыркы айларда Москва району менен Сокулук районунун элинен ЛТР мамлекеттик телерадио компаниясынын дарегине түшкөн арыздарынын негизинде иликтөө жүргүзүп, жергиликтүү өз алдынча башкаруу бийлиги тарабынан жана мамлекеттик администрациялардын жетекчилиги тарабынан келтирилген сабатсыздыкка бөгөт коюу менен өз ишин чектебей, мыйзамда аныкталган укуктардын жеткиликтүү трактовка болушун аныктап, кезектеги дагы бир телетасманы көрөрмандарыбызга сунуштоого түрткү таптык. Арбаңыздар, эфирде Резонанс. Шопоков шаарынын мэри дайындалгандыгына жарым жылдын жүзү боло элек. Акыркы 2-3 жылдын аралыгында шаардын бюджети таарып, анын соңунан бүт социалдык инфратүзүмдөрү жылбай калган. Ага себеп ичинен чыккан. Так ушул Шопоков шаарынын терс ишмердүүлүгүнүн негизинде белгилей кетчү жагдай жергиликтүү өз алдынча башкаруу кызматында бюджеттер аралык мамиленин азыркы учурдагы системасы жергиликтүү бюджеттердин кирешелүүлүгүн жогорулатуу үчүн жергиликтүү өз алдынча башкаруу органдарына стимул бербейт деген ишенимди бекитип калгандай маанай жараткан. Мындай пикирдин калыптануусуна социалдык тармактарды козуткан негатив программалардын байма-бай чыгып турганында өбөлгө түзгөн. Акыркы күндөрү көрүп атасыздар, соц тармактарда биздин шаарыбыз жөнүндө көп мындай негативдүү маалыматтар айтылып атат. Эми бунун дагы бир объективный причинасы бар да. Анткени 64 миллион менен иш кылыш бул өтө кыйын. Ушул себептен аталган жергиликтүү өз алдынча башкаруу органы өзүнүн чыгымдарын оптималдаштырууга жигердүү кирише албай жатканынын белгиси жаралган. Ага кошулташыл болуп, бул процесске коррупциянын катылышы дагы көйгөйдү тереңдеткен. Ал фактор Шопоковдун өнүгүү картасындагы кара так бойдон кала берет. Анын кесепети Кыргыз Республикасынын бириккен консолидированный бюджетиндеги жергиликтүү бюджеттердин жалпы топтоштурулган бардык кирешелеринин үлүшүнүн дайыма азайганына алып келген фактор деп таанылганы шаардын акыркы жылдарындагы иштөө сапатына терс таасирин түзгөн. Эми тактык принцибине шилтеме. Ачык эле айтыш керек, өнүгүүгө бизде бүгүнкү күнү шарт жок. Республикалык салык баштыгына республикалык салык төлөмдөрүнө илешип жергиликтүү салыктар да ооп кетери бул чындык. Ири ишканалардын бир салыктарынын жок дегенде бир 50% бизге түшкөндө, бүгүн биз башка бюджет кабыл алат элек. Бүгүн биз 300 миллиондук бюджетти балким кабыл алат элек да. Бюджетти түзүүгө жаңы мамиле кылуу жергиликтүү өз алдынча башкаруунун каржылык жактан жетишсиздигинин көйгөйүн бир кыйла төмөндөтүүгө мүмкүндүк бермек деген ишенимде учурда Шопоков шаарынын аткаруу бийлиги шаардык кеңеш менен биргеликте бюджеттик долбоорду биргелешкен иш чарага айлантып, шаарды экономикалык басымдан, стагнациядан алып чыгуунун жолун аныктап, шаардык кеңештин биргелешкен отурумунда карап чыкканына Атайын репортаж программасынын бүгүнкү эфири күбө. Биринчи сессияны өткөрдүк. Сессияда өтө орчундуу маселелер каралып, биздин Шопоков шаар мэриясы тарабынан бюджеттин долбоору иштелип, биздин сунушка берилген да, биздин карообузга. Ал долбоорду биз алып, элдин көйгөйүн, элдин талаптарын эске алуу менен болжол менен бир 70-80% өзгөртүп, кайра мэр менен биргеликте, мэриянын өкүлдөрү менен биргеликте ошол долбоорду кайра баштан иштеп чыгып, бүгүнкү күнү мына болжол менен 140 миллион сомдук бюджет кабыл алынды бүгүн. Мындан болгону 6-7 жыл мурун аймактар өнүксүн деген мамлекет тарабынан колдоо таап киргизилген жакшы саамалыкка күбө болгонубузга көңүл чабытын бурууну тууратап, 2019 жылынын киреше салыгын бөлүштүрүүдө 100% өлчөмүнүн жарым эмес, кошумча дасмия топтомунун жогору көбөйүшүнүн эсебинен жергиликтүү бюджетке аталган цифранын 70% бөлүнүп каражат түрүндө чегерилип турганы бул Шопоков шаары курамына кирген Сокулук районунун элинин аталган жакшылыкка үлүштөш болуусу мисал болду эле. Ошол жылдардагы элеттин өнүгүүсүнө мамлекет тарабынан киргизилген жардам азыр унутта калган. Туура айтасыз, чынында жакшы байкапсыз. Биздин Шопоков шаары кичинекей, жакшы тыгыз жайланышкан, өндүрүшкө аябай бай шаарлардын бириси.
эң чоң ишканаларда 37 ишкана ушул биздин шаарыбызда жайгашкан. Бул жерде сиз айткандай биздин чоң ишканаларыбыз бар, баягы крупный салык төлөөчүлөр болуп туруп республикалык бюджетке салык төлөп кетет да. Бул боюнча биз да аракет кылып тиешелүү органдарга кайрылып жатабыз. Ошол эгерде крупный салык төлөгөндөр биздин райондун өзүнүн айлык шаардын бюджетине түшсө, биз айткан шаарыбыздагы көйгөйлөрдүн баарын чечкенге жетмек. Кийинки жылдары бул аймакта бүт эле республиканын булуң бурчунда өнүккөн салык топтоодогу салабаты жогору мекемелеринин фискалдык көзөмөлүнүн күчтөнүүсүнүн натыйжасында бүтүндөй республикалык бюджетке салык төлөмдөрүнүн жергиликтүү капчыгынын толугу менен которулган. Өнүгүү жолуна түшкөн элет аймактарын бул кадам капысынан соккон муштумдай өнүгүү жолунан оодарып таштаганын түшүнүп-түшүнбөй, жакырланган бюджеттин жетишсиздигинен өнүгүүнүн жолунан адашып калганынын мисалы. Менден сурап калышты, жалпы бюджетиң канча деп. Анан бюджетим ушундай түзөт, 64 миллион десем, сеники ушул өндүрүш шаары болуп, эмне үчүн ушунча аз болот деди да. Анан мен айттым, биздин ошол бюджет көп эле ошо крупный налоговый плательщик болуп эле биздин 37 өндүрүштүн көп эле ошол республиканский бюджетке кетип калат. Мисалы деп жанагы Лахор стилди айттык. Ошо 24 жылы эгерде 13 миллион табышса, ошонун 2 миллиону гана биздин ошо Шопок шаарынын бюджетине келип түшкөн, калгандары ошо республиканский бюджетке кеткен. Аны түшүнүп-түшүнбөгөн кокуй эксперттер күнөөнү бир гана муниципалдык органдын кызматчыларына оодарып, толук кандуу иликтөөнүн ордуна элдин бүйүрүн кызытып, жадыбалы түшкөн аймакты маалымат айдыгында айрөктөп жүргөнү өкүнүчтүү жагдай эмей, эмне деген түшүнүүнү берет. Шопоков шаарынын аймагында 37 толук кандуу иштеген өнөр жай топтомдору бар. Көпчүлүгү ири салык төлөөчүлөрүнүн тобуна кирген. Алардын салык төлөмдөрү түз эле борборго кетет. Бул иш-чара шаардын бюджетинин кунарсыздыгына алып келген. Ушул көйгөйдүн тегерегинде Сокулук районунун акиминин иш кабинетине баш бактык. Шаарыбыз кичинекей болгону бирок көйгөй көбүрөөк. Бирок биздин азыр шаарыбызда эски канализация, таза суу тармактарынын бүт түтүкчөлөр бар, эскилиги жетип калган, жарылып атат. Bunun dolbor azır күндө өттү. Республикалык бюджеттен бүткүл дүйнөлүк банк менен иш алып бардык. Бул боюнча 2026-2027 жыл жаңыланып бүтөт. Андан сырткары жумуштарыбызга дагы жетиш чыңында бор, элибиз тыгыз жайгашкандыктан мектеп, бала бакча жактан дагы тартышыктарыбыз бар. Көчөлөрдүн жарыктандыруунун эң өкүндүргөнү биздин жакшы бир стадионубуз бар, бирок ушул жерге дагы өнүгө албай кыйналабыз. Бюджетибиздин ушуларды аракетин көрүп атабыз. Кудай билип чечилип калса, шаарыбыз чындыгында сиз айткан шаар болуп өнүккөнгө жетсек болот. Аким бюджеттик чайпалууларды түшүнөрүн айтып, жакында республикалык салык кызматына жеткиликтүү топтомдорду аймактын өнүгүүсүнө кайтарып берүүсү боюнча кайрылуу жолдогу даярдык көрүп жатканына токтолгон, бирок камеранын алдында даап айтылган жок сунушун. Жергиликтүү салыктарды кайтарып алуу боюнча кандайдыр бир иш-чараны өткөрүш керек болот, сунуштарды киргизип. Силер киргизе алмасаңар, ал кичинекей шаардын мэри анын колунан эчтеке келбейт го. Ошо Шопок шаарына да бир мектеп курууну пландап атабыз. Кошумча маалымат. Өткөн жылдарда Токмок менен Кара Балта шаарларына мамлекеттин бюджетинин эсебинен бөлүнгөн миллиарддаган дотациялардын тегерегинде серепчилер бир топ кайым айтыш жаратышууда. Дүйнөлүк практикада мындай жардам формуласы колдоо таппай калганына байланыштуу аймактардагы ишкерликти өнүктүрүүгө басым жасоо сунушталган. Аймакка бизнес структуралары келмейин, чоң каражат түшпөйт деген түшүнүк бар. Бирок Шопоков шаарындагы парадокс шаардын аймагында жайгашып, ыкчам ишкерликти өнүктүргөн 37 бюджеттик макамды түзгөн ишканаларынын бүт салыгы республикага оодарылып кетиши. Жогорку бийлик шаар оңосун десе, консолидаштырылган бюджеттик топтомдорду Шопоков шаарында калтыруусу шарт. Дотация сурабай, мыйзамдуу иштин нугунда аракет жүргүзүү өз жолун табары түшүнүктүү процесске айланмак. Бирок жергиликтүү өз алдынча башкаруу системасын жөнгө салуу жаатындагы реформанын аракети айыл өкмөттөрү менен жергиликтүү муниципалитеттердин жетекчилерин вертикал түрүндө дайындалуусуна жол бергени, тармактын башкаруу принцибин өзгөрүүгө алып келгени деп айта кетсе болчудай. Демек башкаруунун тизгини толук менен райондун акиминин колуна өткөн. Салык системасындагы оромпой процесси акимди кызыктыра алдыбы?
Сокулук районунун акими Ильяс Ташкулов райондогу көйгөйдү жеринен билет, бирок салык төлөмдөрүнүн адилет чечилишине келгенде жогорку бийликтин кабыл алуусунун бузулуп кетишинен чоо чуркагандай радикалдуу талап коюуга даяр эместигин жашырган жок. Шаарда баягы илгертеден бери биздин өндүрүштүн флагманы деп аталган кант заводу бар. Азыр болсо такыр бөлөк нукта иштеп атат да. Эч кандай шаарга жардамы жок. Ошол жагынан эми сиз бул региондун атасысыз, бул региондун кожоюнусуз, бул региондун президентисиз. Туура айтасыз, негизинен ошончо киреше таап, шаарыбызда иштеп таап атканда биз шаарыбызга ошо кирешесин жардам бериш керек. Талапты коюп, ал боюнча да иш алып барабыз, Кудай буюрса. Бирок ал жагы кезек менен дайым эле жардам берилет деп келебиз, мүмкүнчүлүк же жардам беребиз, бирок жардамды толук кана көрсөтпөйсүз айткандай. Биздин шаарыбыз сиздер билгендей мурун бир заводдун тегерегинде курулган, өзүнүн баягындай система инфраструктура баардыгы курулган болчу. Ошонун баардыгы азыркы күнү баягы жараксыз болуп, бузулуп, биз ошо жамалап эле жүрөбүз да. Мыйзам ыкчам иштеп, боксто кабыл алынган оң сол хук ыкмасын колдоно билишине муниципалдык кызматтын түштүк регионунда кабыл алынган приемдор иштин оңолуусуна шарт түзөрүн мисал катары көрүп турса да, ага моралдык дух жетпейт экен. Түндүк регионунда акимдик башкаруу жаз келгенде чапкылап сход деген көпчүлүк түшүнө бербеген иш чара менен алектене баштоосунун канчалык деңгээлде мыйзамдуу экенин эл эмес бийлик өкүлдөрү өзү түшүнбөгөнүнүн жообу. Мыйзамда андай түшүнүк берилген эмес. Албетте сходдо бюджет маселеси козголбойт. Көп сөзгө алагды болбой тактасак, башкаруунун принциптери көмүскөдө калган. Шопоков шаарынын башкаруу системасы толугу менен Сокулук районунун акиминин көзөмөлүндө. Ошентип, Шопоков шаарынын мэрия кызматынын иши оңолобу деген суроого жооп издеген баягы эле мамлекеттик медиа тармак өкүлдөрү. Сиздердин каналыңыздардын салымы өтө зор, терең ыраазычылык билдирип кетет элем аны менен бирге. Ошонун аркасы менен азыр кичине диалог түзүлүп келатат. Жеңил желпиш жылдың менен мүдөөсүн чечкен блогерлер бул туюктун тереңине башын салбайт. Шопоков шаарында шаардык кеңешинин депутаттарынын шайланганына 1 жылдын жүзү болуп, 5 ай мурун мэр кызматына дайындалган Раджу Норузбаев менен биргеликте аталган топтун шаарды өнүктүрүүнүн программасын кабыл алуу ишине күбө болдук. Азыр биз шаарыбыздын инвентаризациясын өткөрөбүз. Бул дагы мен ойлойм кошумча каражат бизге алып келет. Анткени көптөгөн биздин жер аянтчаларыбыз биз билбейбиз качан берилген, ким менен берилген. Көп жерлерди басып алышкан мыйзамсыз. Ошонун баарын аныкташ үчүн, ошол эле ишканалардын территорияларын аныкташ үчүн биз дагы бир ошондой чечим кеңеш тарабынан сунуш болуп кабыл алынды. Ага дагы керектүү акча каражаттар бөлүнүп, мына жакынкы аралыкта биздин мэр келишим түзүп иш баштайт ал тарапта. Аталган 37 ири салык топтомдору республикага оодарылган үлкөн өнөр жай ишканаларынан бөлөк 2025 жылы уюшулуп шаардын аймагында иштеп жаткан 50 орто бизнес өкүлдөрүнөн түшкөн төлөмдөрдүн натыйжасында шаардын бюджети былтыркы 64 миллиондон 140 миллионго өсүптүр. Бул кадамдарынын ишке ашырылуусуна шарт түзүүдө. Өткөн жылкы бюджеттик чайпоолордун себебин жараткандары да, ал ишемдик менен шаардын жашоочуларына көйгөй түзгөнү да, бири күйүнүп, бири таң калса болчудай кечээ эле чогулган шаардык кеңештин сессиясында жаңы бюджеттин курамы кызуу талкууланып, жакшылыктын шооласын бүрккөндөй маанай түзгөнүнө күбө болуп, жаңы команда ишке коомай эмес баралдуу белсенгенине күбө болдук. Мамлекет миллиардтарды кичи шаарларга жумшоодо, бирок экономикалык серепчилердин сунушунда чайнап берген оокат аш болбойт. Калктуу конуштарда бизнести өнүктүрүү мезгил талабы. Ал түзүлгөн шартты талап кылат. Жергиликтүү калктын жашоосунун оңолуусу экономикалык өсүшкө байланыштуу. Жогоруда айтылгандай, Шопоков шаарында учурда 37 күпүлдө өнүгүп жаткан ишканаларынын иштегени, аймакка алардан тыйынча жардамы көрсөтүлбөгөнү шаардын бюджетинин топтолуусуна кайтса деген ишеним кыттай катса да майнап болгон эмес. Шопоков шаарында болгон тарыхый окуялар болот быйыл. 17 миллионго парк өзүбүздүн каражатынан курабыз. Центральный парк курулат. Экинчи школдун жанына центральный парк 17 миллионго биз бюджетке койдук, кесип отуруп. 3 миллионго бул кошой паркты жазалат. Ошондой эле мына сиздер айтып аткан маселелер гравирование 500-600 миңге койчу. Биз шаардын көчөлөрүн баардыгы жазалсын үчүн 5 миллион койдук. 5 миллион. Тротуарларга да 5-600 миң койчу, калган майдан 7 миллион койдук. Бүт көчөлөрдүн баардыгы, тротуарлардын баардыгы жазалып,
бүттүк ошондук менен. Техника ЖКХ шаарда эме кылса 74-жылкы 2 техника бар экен ушуга чейин. Аны менен кантип мусор тазалайт? Биз быйыл техникалык паркын жаңылап, Сокулук районунда чүйдө болгон техникалар келет, Алла буйрса. Ошол жака 15 миллион коёбуз. Ошол жер менен техникалык базасын чыңдап, мунун баардыгын ошолор өзүнө-өзү каржылаган организация болуш керек. Биз буларды дайыма эле бир багып, эмчектен чыгара албай эле бөлүп, булар болсо эч кандай каражат же кылбаса, же жумушту аткарбаса, биз материал техниканы база түзүп, ошонун негизинде, ошон үчүн бириктирип баягы силерге чыгып аткан оптимизацияны ошон үчүн өткүздүк да. Азыр эки организация бирикти. Азыр мен ошол жерге келгенде жанагы бир гана тактоо кесип коюш керек да, стратегияга келгендечи. Андан тышкары урматтуу депутаттар, азыр Кыргызстанда болгон иш-чарага биз азыр тапшырма өткөндө мен бергем. Азырдан силер карап берсеңиздер, 3 миллион акча инвентаризация городко коюп атабыз. Өзгөрүүнүн ыргагы Шопоков шаарына жазды утурлап келчүдөй. Анткени бул шаардын тургундарына илгери Индиянын көсөмү Махатма Ганди айткан түшүнүк жат эмес. Адамзаттын түбүнө принципсиз саясат, адепсиз бизнес жетет деген. Жергиликтүү депутаттар менен мэрдин мүдөөсү жергиликтүү калк арасында ички уюшкандыкты орнотуп, өз ичинде башкаруу тартибин өнүктүрүп, каржы маселесинин чечилишин камсыздап, жергиликтүү коомдоштуктарды калыптандыруу иштерин өнүктүрүү, жамааттык инициативанын ачылып турукташына шарт түзүп берүүсү — бул чоң жетишкендик. Ишибиз соңуна чыкты. Жолукканча саламатта калыңыздар.